بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Сөзүмдү мээримдүү боорукер Алланын ысмы менен баштаймын. Ааламдардын ээси болгон Алла Таалага мактоолор болгон болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбызга, саллаллаху алейхи вассаламга, табииндерге, таба табииндерге Кудай Тааладан салават салам болсун. Баарыңыздарга Кудай Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекетин каалап, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кудай Таалам баарыңыздардын, баарыбыздын Рамазан айыбызды берекелүү кылган болсун. Кудай Таалам бул айдан чыккан мезгилде өзүнүн мээримине жеткен, кечиримине жеткен, орозолору кабыл болунган инсандардын катарында кылган болсун баарыбызды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга түшкөн аятта: Бисмиллахи рахмани рахим. Шахру рамадан аллази унзила фихи алкурану худан линнас ва байинати минал худа вал фуркан. Рамазан айы Курандын айы, берекенин айы. Рамазан айы ыймандын, ырайымдын, мээримдин айы. Пайгамбар алейхисаламга түшкөн бул аятта: шахру рамадан аллази унзила фихил куран, Куран түшкөн ай, инсандарга хидаятты, инсандарга туура жолду баяндап жеткирүү максатында, туура хидаят болуу максатында Куран түштү дейт. Урматтуу жамаат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул ачыктамаларына ылайык, пайгамбар алейхисалам өзүнүн сөзүндө: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Кайсыл бир инсан Рамазан айынын Алладан парз экендигине ыйман келтирип, соопторун Алла Тааладан үмүт кылып, Рамазан айындагы орозосун кармаган болсо, өткөн күнөөлөрү кечирилет дейт. Караңыз, урматтуу жамаат, пайгамбар алейхисаламдан болгон эмне экен? Бир сүйүнүч экен, сүйүнүч катары кабыл алсак болот экен. Пайгамбар алейхисалам: ман кама рамадана иманан вахтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замбихи. Кайсыл бир инсан Рамазан айынын таравих намаздарыны, Рамазан айынын түнкү намаздарыны ыйман келтирип, соону Алла Тааладан үмүт кылып кармаган болсо, окуган болсо, өткөн күнөөлөрү кечирилет дейт. Пайгамбарыбыздан экинчи бир сүйүнүч экен. Пайгамбар алейхисалам: ман кама рамадана, ман кама лайлатал кадр, кадыр кечесинде ыйман менен, соону Алла Тааладан үмүт кылып кармаган болсо, окуган болсо, анын да өткөн күнөөлөрү кечирилет дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбар алейхисаламдан үчүнчү бир сүйүнүч. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул хадистерин алайык. Аалымдар: Рамадан рахматун мин Аллах, Кудай Тааладан болгон бир мээрим дейт. Мимун магфиратун мин Аллах, Кудай Тааладан болгон бир кечирим дейт. Дот тамгасы доманун мин Аллах, Алла Тааладан болгон бир кепилдик дейт. Алиф аманун мин Аллах, Кудай Тааладан болгон орозо кармаган инсандын акыретте Алланын азабынан кутулуусуна болгон бир амандык дейт. Пайгамбар алейхисаламдын бул эмелерине ылайык эмне экен? Нун нурун мин Аллах, Кудай Тааладан болгон бир нур экен. Урматтуу мусулман бир жамаат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзгөчө Рамазан айында ифтар мезгилинде кылган дуалар да кабыл болот дейт. Пайгамбар алейхисалам, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: лиссаими фархатан, орозо кармаган адамдын эки кубанычы болот. Азыр баарыбыз кубанычтын алдында отурабыз. Фархатун инда ифтарихи хайна яфтур, орозо кармаган адам оозун ачып жаткан мезгилдеги бир кубанычы, дуа, Алла Таалага болгон бир дуа, иштен келген бир дуа, кабыл болунган бир дуа ушул мезгилде болот экен. Фархатун, экинчи бир кубанычы, хайна ялка рабба, Кудай Тааланы жолуктурган мезгилде, кармаган орозосунун соопторуну тапкан мезгилде дейт. Урматтуу жамаат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул куттуу хадистерин алайык. Баарыбыздын Рамазан айыбыз мубарак болсун. Кудай Таалам кабыл болунган бир орозолорду кармашыбызды Аллахым насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.